Анан 10 чакты киши менин рабочий кабинетимде совещание кылып атабыз. Генпрокурор маган сообщениени көргөзүп атат WhatsApp'тан. Өзүңүз эле үн чыгарбай окуп коюңузчу деп шыбырады. Окуса маган Баткенден информация жазып атат, бирөө берип атат. Минздрав дейт, министр здравоохранения дейт. 2 күндөн бери запойдо дейт. Азыр дарак ичип алып мас гостиницада жатат дейт. Жазды. Мен окудум. Алып туруп эле оперативдүү түрдө өзүнүн телефонуна чалсам албайт. Анан мен мага да ой кетти, ишенип кеттим. А, балким баягы согуш майданында жүрүп, жанында жүргөн баланын бутуна ок тийди деп уккамандан мурун маалыматым ошондой болчу. Балким баягы стрессти снимать этиш үчүн бир 50 грамм, 100 грамм уруп койду экен деген ой кетти да. Отурабыз, иштеп атабыз. Жарым сааттан кийин чыгып калды WhatsApp'тан. Алып туруп, эмне арак ичип жүрөсүң сен десем эле, ой каякта арак ичип жүрөм мен, операциядан чыгып атам деди. Чыктым, чалган экенсиз, издеп атыпсыз деп. Видеосуна переключать этти. Карасак артында 10 чакты врач менен ошол бутуна ок тийген баланын огун алып өзү кирип огун алып аткан экен, өзү хирург да. Анан мына деп көргөздү, мен генпрокурорго көргөздүм, мынакей таптаза экен, операциядан чыгыптыр деп. Муну менен эмнени айтайын дегим келет? Мына ушундай фейковый маалыматтарды таратпай, бири бирибизге ушундай кыйын кырдаалда бири бирибизди жамандабай, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып турсак, ошондо биз жеңебиз.